Урматтуу туугандар, Москвадагы мекендештер, Москвадагы такси боюнча жумуштагы дээрлик 60 пайызы ошо кыргызстан мекендештерибиз. Сиздерге кеп кеңеш айта кетелим. Мына азыр бул Москвада кырдаал оор болуп, өзгөчө орус туугандарыбыз абдан кайдыгер мамиле жасап атышат. Көбү ишенбей атат, саясат деп кол шилтеп атышат. Мына шашлыктерге чыгышып, көчөлөргө чыгышып, мына беймарал жүрүшөт да. Ошондуктан өзүңөрдү сөзсүз бөлгүлө, өзүңөрдү сөзсүз мондай ыкма менен бөлгүлө. Кимде ким ошо баягы маселе жаралса, мына могу үстү эң эле маселеси үстү экен. Үстүн моундай төйнөгүчтөр менен, жанагы ийнелер менен, башы тоголок ийнелер менен бекитип алып туруп, анан калганын уже скотч менен герметизировать этесиңер да. Мына азыр бүт сунуштап, баардык ошо таксилердин баардыгы ушундай кылып аракет кылып атышат. Сактыкта кордук жок деп айтылат.